Секам билим берүү мекемеси жалпы республикалык тестирлөөдөн жогорку упай алган окуучуларын куттуктоо аземин өткөрдү. Аземде алтын сертификат ээлерине ноутбук белекке берилип, калган окуучуларга ар кандай баалуу белектер жана сүйлөө баракчалары ыйгарылды. Баарыңарды ушундай жалпы республикалык тестте жогорку балл алганыңар менен, араңарда алтын сертификат алган окуучулар бар, алар дагы алтын сертификат алышы менен чын жүрөктөн мекебибиздин атынан, жалпы мугалимдерибиздин атынан силерди куттуктамакчымын. Биз быйыл салтка айланган жыл сайын өзүбүздүн курска келген окуучуларыбыздын, бүтүрүүчүлөрдүн, жогорку балл алган окуучуларыбызды сыйлоо аземин уюштурдук. Буюрса, быйыл алты окуучубуз алтын сертификат алды. Андан тышкары бир 38дей окуучубуз 200 баллдан жогорку балл алышты. Биз жыл сайын аларды ушундай куттуктап, өзүбүздүн белектерди тапшырып келебиз. Быйыл дагы ошондой иш чараны өткөрүп атабыз. Жалпы Кыргызстан боюнча жети сертификат болду. Бирөө Оштогу биздин өкүлчүлүгүбүз, Ош Секом билим берүү мекемесинде бир алтын сертификат болду. Ал эми калган аймакта болсо ошо 200дөн ашкан окуучулардын саны ар кандай. Эми баарын тактап, жакын арада да толук маалымат беребиз. Ошо Бишкекте биздин мекемебизде ошо 38 окуучу 200 баллдан өйдө жогору балл алышты. Өткөн окуу жылында Секам билим берүү мекемеси жалпы республикалык тестирлөө курсунда окуп бүткөн окуучулардан 20дан ашууну эң жогорку упайларга ээ болушту. Алардын арасынан эки окуучусу алтын сертификатка жетишти. Быйыл 219 балл алгам. Секомго келип бир 2 айдай окудум. Ошол 2 айда кайра баардык өткөн материалдын баарын кайталап, жакшы даярданып, ошол үчүн ушундай балдарды алдым. Я набрала 228 баллов на общереспубликанском тестировании. Подавала документы в АУЦА и планирую поступать на факультет экономики. Сейчас жду официального приглашения от университета. Надеюсь поступить на бюджетную основу. Быйылкы жылдын жыйынтыгы боюнча азыр мына алты алтын сертификат Бишкектен, анан дагы региондордо филиалдарыбыз бар, ал жактан бир алтын сертификат, жалпысынан жети алтын сертификат алгандар болду жалпы республикалык тестирлөөдөн окуучуларыбыздан. Жана дагы азыр 200 баллдан жогорку окуучуларды дагы чакырып сыйлоо аземи болуп атат Бишкекте филиалыбызда. 38, акыркы тизме боюнча ошо 38 окуучу болду 200 баллдан ашкандар. Анан дагы да чыкса керек, дагы чалым сураштырып атабыз. Негизинен көп окуучулар келип окушат бизге. Курс жалпысынан 4 айга созулат, негизги тестке даярдоо. Андан тышкары да 2 айдан ар бир предметтик тестке даярдоо курстары бар. Дайым.